Саламатсыздарбы биздин жалпы катталуучулар жана көрүүчүлөр. Биз мурдагы журналист, азыркы 8-чи чакырылыштын депутаты Улукбек Карыбек уулунун иш бөлмөсүнүн жанында турабыз. Азыр өзүнүн форматында эле эшигин тээп кирип интервью алганга аракет кылабыз. Биз менен чогуу болуңуздар. Саламатсызбы? Улукбек мырза өзүндөбү? Улукбек мырза саламатсызбы? Саламатсызбы, келиңиздер. Эшигиңизди уруксат сурабай эле тээп кирдик өзүңүздөй эле. Мындайга кандай карайсыз? Сонун эле карайбыз, кучак чайып эле тосуп алабыз. Улукбек мырза, анда сиз менен маектешели. Саламатсыздарбы, биздин жалпы көрүүчүлөр. Биз азыр 8-чи чакырылыштын депутаты Улукбек Карыбек уулунун иш бөлмөсүндө отурабыз. Улукбек мырза саламатсызбы? Суроону доготеринен баштайын дароо эле. Буга чейинки ошо чакырылыштарда журналистикалык чөйрөдөн Жан Аракаев, кийинчерээк Эрулан Кокулов 7-чи чакырылышта, анан эми бул чакырылышта болсо блогер болуп таанылып, анан депутат болуп шайланып келгендердин саны арбыды. Алардын бири сизсиз. Анан блогер депутат деген сөзгө терикпейсизби? Азыр эми блогер депутат деген сындар айтылат. Эми бул сын эмес, ар кандай элдин катмарындагы ар кандай түшүнүк десек болот. Бул нерседен терикпейбиз. Чынын айтканда мен өзү практик журналистмин. 12 жыл телевидениеде иштегемин. Анан ал тарапта мындай бунтар болгон десем болот. Ошо чыдаган эмесмин. Себеби бир стандарт баягы бул ак, билесиң ал кара экендигин, бирок ак деп айтышың керек болгондо айткан жагдайлар көп болот. Анан ошол нерсени көрүп, кээ бир учурда, мисалы практикадан айтсак, мен баягы көбүнчө ушул эркин журналистика, эми блогер деп айтсак болот. Ошол форматка өткөндөн кийин бизде эч ким чектебейт, бизде эч ким цензура кылбайт. Мындай жарандык кодекске ылайык, жарандык укугуңду пайдаланып, сен кандайдыр бир ичиңдеги көйгөйдү, эл ичиндеги маселени алып чыкканга мүмкүнчүлүк болот да. А мен ошол алкактан, ракурстан карап, көп учурда баягы коррупционерсиң, мына коррупциялык иш кылыпсың, же болбосо мынау мыйзамды бузуп турсуң, сен мынау тарапта элдин укугун тепчеп атыптырсың, же өзүңдүн функционалдык милдетиңди аткарбай атыптырсың деп мамлекеттик, муниципалдык кызматтын кызматкерлери менен айрым учурларда ушундай карама каршылыктарга дуушар болуп жүрдүм да. Анан эми кандай болбосун, кандай учур болбосун, элге пайдасын берген ар бир тармактын адиси, ал мейли журналист болсун, ал мейли блогер, ал мейли мугалим, ал мейли дарыгер болсун, өзүнүн адистиги боюнча элге татыктуу кызмат кылып, ошол кызматтын, ошол билимдин акысын бериш керек. Улукбек мырза, өзүңүз да сөзүңүздө айтып калдыңыз, бунтармын депчи. Анан буга чейинки маектериңизди да карап чыктым, ал жерде да ушундай айткан экенсиз. Бирок парламент азыр коллегиалдуу органда. Бул жакта сиздин кадамдарыңыз кандай болот? Мындай учуру келгенде өзүңүздүн бунтарлыгыңызды көрсөтүп, каршы турчу жерлерин каршы турасызбы? Эми бунтар деген сөз бул эң баштык деген эмес да. Бул биздин ушул принциптин өзөгү десек болот. Сүйлөй турган жерде, айта турган жерде биз өзүбүздүн принцибибизди көрсөтүп айтабыз, дейбиз. Бул элдин кызыкчылыгына, элдин акысына, мамлекеттин кызыкчылыгына байланышкан маселеде биз баягы бунтар деген сөзүбүзгө татыктуу эле өзүбүздүн көз караш, позициябызды, принцибибизди эч нерсеге алмаштырбайбыз деп ойлойм. Дагы сурайын дегеним, мандат алганыңыздарга толук 1 ай боло элек, Ооба. Депутат болуп мандат алгандан бери жашооңузда өзгөрүү болдубу? Өзгөрүү байкалып атабы? Балким адамдардын мамилеси? Ооба, өзгөрүү бар.
мамлекеттик кызматкерлердин бизге карата мамилеси мурда мен аябай жакшы билем да. Журналист кезде кандай мамиле кылчу эле, азыр депутат болгондон кийин кандай мамиле кылат. Албетте мен жакшы билем, көптөгөн мамлекеттик башкаруу системасында көп мындай бир коомдук иштер менен аябай тыгыз байланышта болуп, аларды мындай коюн жатагына чейин билем десем болот. Эл тараптан да өзгөрүүлөр болду. Мындай кадимкидей байкап атам. Мурда мисалы Улукбек сураныч, ушуну көтөрүп берчи, ушуну алып чыгып берчи, ушул жеке чакырып атабыз, келип берчи деп мындай өтүнүч менен көп кайрылышат эле. Азыр тезирээк көтөр, муну тезирээк айт, муну көтөрбөйсүңбү, айтпайсыңбы деген тапшырмалар көбөйдү да. Дагы бир элдин азыр оозундагы сөз бул ушу өңгө адашса дагы ант берүүдөгү адашууңуз, Улукбек адашпашы керек эле. Улукбек эмне сүрдөдүбү? Ушу 5-6 сөздү арасында 5-6 сөздү кошуп айта албай жатса кантип депутат болот дегендер да болот да. Сиз буга кандай карайсыз? Эмне деп жооп бересиз? Эми бул абдан формалдуу нерсе деп айтам да. Формалдуу нерсе бул ант берүү жөн эле форма. Бирок анын маңызы, мааниси өтө терең. Бул жерде биринчи эмес, бир нече жолу депутат болгондор да адашып дээрлик мындай бир туура эмес айтып койду. Мыйзам боюнча антты туура эмес айтса, кайрадан окуп айтыш керек. Эгер туура эмес айтылган ант болсо, ал эмне болот? Күчүнө кирбейт. Ошондуктан бул өтө кылдат маселе. Ошону сездим. Андан сырткары элдин жоопкерчилиги, элдин баягы тапшырмасы мындай адамга кадимкидей бир чоң жүк экен да. Анан ошол жүктү моюнга алууда мындай кадимкидей жан дүйнөң мындай ички сезимдериң башкача болуп, мурда мен мисалы эл арасында эркин жүргөн, эркин сүйлөгөн адам катары, публикада эркин оюмду түшүндүргөн адам катары ал жерде абдан башкача болдум. Бирок бул баягы эле айттым, ушу элдин жоопкерчилиги оор экен да. Элдин салмагы, аманатынын мындай бир таасири чоң болду. Бирок эми анттан адашыш менен антты мисалы үчүн керемет айтып, тим эле укмуш айтып, жаттап, коомчулукка айтып коюш бир маселе. Бирок ошол эле кезде анттан кийинки элдин ишин, элдин жүгүн, баягы тапшырмаларын, өзүңдүн мындай бир элге, мамлекетке жасайм деген аракетиң эң негизгиси ошол да. Мына ошол иштер жасалыш керек. Антты жаттап коюп, элдин көйгөнүн унутуп койгон адамдар болуп турат да. Буга чейин антты керемет айткан инсандар дагы канчалык деңгээлде элдин баягы жоопкерчилигин, жүгүн унутпады, ал өзүнчө маселе. Улукбек мырза, дагы бир суроо, ошо ант берүүдөгү учур тууралуу Борбор шайлоо комиссиясынын төрагасы маек бериптир. Айрымдары колдору муздап, титиреп жатты деп айтып бериптир да. Сизде кандай эмоция болду ошол учурда? Мен мындай кээ бир учурда адамдын өзүнө болгон ишеними аны өлтүрүп коет деген сөз барго. Мындай мен абдан өзүм ишенип тургам. Мен ал сөздү жаттап койгом. Жаттап, сонун керемет кылып айтып берем дегем. Мен Карыбек уулу Улукбек Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын ыйгарым укуктарына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын Конституциясына жана мыйзамдарын сактоого, Кыргыз Республикасынын Мен Карыбек уулу Улукбек Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын ыйгарым укуктарына киришип жатып, Кыргыз Республикасынын Конституциясына жана мыйзамдарын сактоого, Мен Карыбек уулу Улукбек Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутатынын ыйгарым укуктарына киришип жатып, Кыргыз Республикасына берилгендигимди билдирип, Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын сактоого, өз милдетимди бүткүл элдин кызыкчылыгында жоопкерчилик менен аткарууга, Кыргыз мамлекетинин эгемендигин, аймактык бүтүмдүгүн жана көз карандысыздыгын коргоого ант беремин. Чыккандан кийин эле бир башкача сезим келди. Ушул
толкундоо болду. Арт жагыңда президент отурат, тараптарыңда министрлер отурат, маңдайыңда депутаттар отурат, анан камералар, анан ал жердин түз эфир болуп атат. Анан ошол моментте мындай бир жаттап турган оюңду жоготуп коет экенсиң да. Анан эми бул протоколдук иш болгон үчүн мен өкүнүп калдым. Эми опыт алабыз, тажрыйба алабыз. Буюрса келерки жолкусунда мындай эле окуп эле айтып берем. Анткени бул протокол окулуш керек экен да. Себеби мисалы аскер кызматкерлери, солдаттар ант бергенге чейин 6 ай болот. Анан ошол аскерлерибиз ант бергенде аларга жаттатып койсо болот эле да, талап кылыпчы. Бирок жаттатпайт да, аны окутат атайын. Демек, мамлекеттик системада, мамлекеттик башкарууда, түзүлүштө бул протокол деген түшүнүк, бул талап экен да. Ошон үчүн ошо талаптан чыкпай окуп берген дурус экен. Аны кийин дагы мен мурдакы депутаттар менен сурап, мындай бир маектештим, анан ошо окуп койгон дурус деп көп айтты да. Ошо окуш керек экен. Аны эл мындай жаттап айтып берип койсо, окумуш экен, эми ишти кыйратат деп баа чыгарып коюш дагы бул жеңил желпи түшүнүк экен да. Протоколду окуш керек экен. Ошондон улам эми жашоодо сабак алдым. Мындан кийин буюрса жаттап турсам дагы окуп берем, анткени протоколдон, мамлекеттик системадан чыкпаш керек экен да. Ошол эле маекте Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы жогорку кеңеште үйрөнүш керек эмес, иштеш керек деген пикирин айтыптыр да. Жок, мен ал нерсеге кошулбайм. Эмне үчүн андай болуш керек? Мисалы, албетте парламент бул университет эмес, мектеп эмес. Бирок иштей турган нерсеңди үйрөнүп иштешиң керек да. Мен баарына даярмын, мен кыйратам деп жүрүп, мамлекеттин канча жолу трагедиялуу окуяларга дуушар болгон көрүнүштү башыбыздан өткөздүк. Мен баарын кыйратам дегендердин баары, мен билем дегендин баары көп жаңылган да. Ошон үчүн мен айтат элем, үйрөнүп параллелдүү иштеш керек. Анан мисалы эч ким депутат болуп төрөлбөйт, эч ким депутат болуп же президент болуп жаралбайт. Ошондуктан баардыгы убакыттын өтүшү менен, тажрыйбанын келиши менен, өйдө ылдыйды көрүү менен, ак караны анализдөө менен, турмуш ушунусу менен маанилүү да, маңыздуу да. Негизи эле журналистиканы саясатка алмаштырууга эмне түрткү болду? Анан микрофонду ушу трибунага алмаштырууңузга эмне себеп, негизги себеби? Буга себеп эми мындай көп факторлор бар. Бирок мурда мисал үчүн мына ушундай болуп калыптыр, ушундай экен деген нерселерди алып чыкчык да. Эми мындан ары ошонун түйүнүн, ошонун суроону талап кое турган жерге келдим десем болот. Ошол маселени талап кыла турган жерге отурдум десем болот. Суроо коюп жүрө берүү менен эмес, ошонун чечимдерин издеп, ошонун негизги өзөгүн табуу эң мындай бир маанилүү болду. Ошондуктан бул жогорку кеңешке келдим. Улукбек мырза, да сурайын дегеним, мен буга чейинки сиздин ишмердүүлүгүңүз, жүргүзүп келген YouTube каналыңыз, баарына кызык болуп атат болуш керек. Эмне болот, башка бирөөгө өткөрүп береби же кандай? Ошого жооп бере кетсеңиз. YouTube каналым мурдакы жогоруда белгилеп кеттим. Ушундай экен, ушундай болуп калыптыр деген суроолор эми башка форматка өтөт. Ушундай кылдык, ушундай жасадык, ушундай нерсе болду, ушундайды өзгөрттүк, ушундай демилгени көтөрдүк, ушуну чечүү үчүн ушундай аракетти жасадык деген контентке айланат. Ал эч качан жабылбайт. Демек, эки тараптын мыйзам жазуу менен бирдей алып кетет экенсиз да, буюрса деп турабыз. Эми анан дагы бир сурайын дегеним, тамашалуу суроо. Жогорку кеңешке келгени ак үйдүн ичинен дагы кимдин эшигин тээп кирип көрдүңүз? Көрүп атасызбы? Эми баардык депутаттар, бул жакта депутаттык корпус болгон үчүн баардык депутат кесиптештерим менен сый мамиледемин. Коллегиалдык орган болгондон кийин баарыбыз ынтымакта,
буга чейин атаандаш болуп келсек, буга чейин биз ушундай бири-бирибиз менен күч сынашсак, эми бул жактан иш менен сынашабыз. Ал ишти бирок жалпы коллегиалдуу чечимдер менен кылабыз. Мыйзам кабыл алыш үчүн дагы, демилге көтөрүш үчүн дагы, кайсы бир нерсени өзгөртүш үчүн дагы биздин күчүбүз, тилибиз добушта. Ал үчүн биз депутаттар менен ынтымак мамиледе болушубуз керек. Бири-бирибизди мындай бир колдоп турушубуз керек. Жалгыз сен эч нерсе кыла албайсың. Депутат болуп сен жалгыз өзүңчө болуп калсаң, сен колуңдан эч нерсе келбейт. Маегиңизде айтып турсуңуз, коррупционерлердин музейин түзүүнү карап чыгышыбыз керек дегенчи. Ошол оюңузда дагы деле барбы? Ооба, мен бул жакта программам дайым жанымда. Бул шайлоо алдындагы биздин программабыз. Бул жерде ошол биринчи орунга койгом, ошо коррупцияга каршы күрөш жана моралдык жоопкерчилик деп. Бул жерде айтып атам, мен коррупционерлердин музейин коомдук деңгээлде алып чыгышыбыз керек. Мен ошонун тобокелчиликтерин да ойлондум да, бул программаны жазганда мен өз колум менен чын жүрөктөн чыгарып жазганбыз. Биздин өзгөчөлүгүбүз башка депутаттардын мыйзамдарына салыштырып карасаңыздар, программаларына бизде мындай кол жазма менен чын жүрөктөн жазылганы билинип турат. Биз көчүрүп жазган жокпуз. Анан бул жерде ушул коррупционерлердин музейи президентибиз баш болуп, Камчыбек Кыдыршаевич төш болуп, эмне деген аябысыз күрөш жүргүзүп атат коррупция менен. Бирок тилекке каршы ушунчалык катаал чаралар менен дагы тилекке каршы токтой албай атат. Бирин камаса экинчиси чыгып атат, экинчисин камаса үчүнчүсү чыгып атат да. Демек, бул чоң оору экен, биздин мамлекетте ушунчалык сиңген оору экен. Муну күрөшүү үчүн эми биз бир гана жаза чара менен эмес, мамлекет өзүнүн форматында кыла бериш керек. Бирок коомдук деңгээлде мен ушуну демилгелеп көрөйүн деп атам. Эми депутаттар муну чечет, мыйзам долбоорун алып киребиз, коомдук деңгээлге талкууга салабыз. Анан ошондо коррупционерлердин музейи бул соттун чечими менен эмне уурдады, анан эмне чечим чыкты деген маалымат жазылып турат. Аны кайсы бир мамлекеттик орган же мамлекеттик бюджеттен каржылабайбыз. Себеби мен муну андай кыла турган болсок, чоң тобокелчиликтер болуп калат. Ал тобокелчиликтерде эмне болот? Баягы финансылык, мисалы, ошо тобокелчиликтеринде негизги маселе бул саясий заказдар болуп калышы мүмкүн да. Мисалы, бизде саясий же оппоненттерге мындай бир атайын ушуга киргизип коюш керек деген нерсе болбоштугу үчүн муну коомдук деңгээлде мамлекеттик бюджеттен каржыланбай же мамлекеттик органдардын кийлигишүүсүсүз атайын коомдук эксперттик топ эми анын эмесин алып чыгабыз ишке. Анан эми демилгебиз ишке ашса, жалпы депутаттар колдоп берсе, бул пайдасын берет. Анткени жарандар эртеңки биздин келечегибиз. Ата апа ушул жерге турбаш керек экен, ушундай адам болуп тизмеде калбаш керек экен десе, бул биздин максатыбыздын жеткендиги да, максатыбызга жеткен болобуз деп ойлойм. Улукбек мырза, анда сиздин иш бөлмөңүз менен таанышалы, эмнесин жаңы алып келдиңиз, эмнесин бар эле дегендейчи, элге көрсөтүп коелу. Эми менин оюмча бул кабинет деле өтө чоң мааниге деле эмес. Эң негизгиси биз элге чыгып иштешибиз керек. Элге чыкканга, элге жолугушууга биз ачык болушубуз керек. Бул жакта жаңы эч нерсе жок. Биз ноутбукту алып келдим. Анан телевизорду алып келдик окшойт. Калганы дал ушул бул жакта картиналар, бул картиналар биздин өзүбүздүн офисте болчу. Калганы жогорку кеңештин мүлкү баарысы. Буга чейин ким отурду? Азиз Турсунов биле, баягы Ыдырыс суроо бериптир го, 5 жол депутат болупсуз го деп, ошол киши отурду. 5 сазы отуруптур ушул жогорку кеңеште. Эмне азыр алмаштырып кетти? 25 жыл отурду. Башка жака көчтүбү? Билбейм. Сизде кандай болду негизи эле? Өзүңүз тандап алдыңызбы же бөлүнүп берилдиби? Эми депутаттар берди. Биздин 6 кабаттан. Улукбек мырза, сизге ыраазычылык билдиребиз, убактыңызды бөлүп биздин чоң рахмат сиздерге дагы. Жооп бергениңиз үчүн ишиңизге ийгиликтерди каалайбыз. Бар болуңуз, сизге дагы ден соолукта болуңуздар. Ушундай ачыкпыз, келип туруңуздар. Элдин маселелери боло турган болсо жардам бериңиздер, чогуу чараны иштөөгө даярбыз.
Чоң рахмат. Рахмат сізге. Сау болыңыз.